Азыр СССРдин тарашы, эгемендүү Кыргыз Республикасынын жаралышы деген теманы уланталы. Ошентип, 1991-жылы 12-октябрда жана айткандай, Акаев альтернативалуу түрдө жалпы элдик шайлоодо президент болуп шайланды. Андан кийин 1991-жылы 20-октябрда мурунку СССРдин составындагы КГБ деп аталып келген өзүнчө комитет, Мамлекеттик коопсуздук комитети жоюлуп, анын ордуна Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет түзүлдү дагы, ал эми ушул эле жылдын, 91-жылдын 3-декабрында Кыргыз Республикасынын улуттук гвардиясы түзүлдү, гвардиясы түзүлгөн, улуттук гвардиясы. Ал эми союздук масштабтагы маселелерге токтолсок, азыр 1991-жылы 8-декабрда Минск шаарындагы Беловеж токоюнда Беларусь Республикасы, Россия Федерациясынын, Украинанын мамлекет башчылары көз каранды эмес мамлекеттер шериктештигин, башкача айтканда, КМШ, кыргызча көз каранды эмес шериктештик түзүү жөнүндө келишимге кол коюшат. Бирок бул келишим өз күчүнө катуу, мындай таасирдүү кирише элек болчу да, бул үч эле мамлекет болгондуктан. Ошондуктан 1991-жылы 21-декабрда Алматыда Беларусь, Россия Федерациясынын, Украина, Азербайджан, Армения, Казакстан, Кыргызстан, Молдавия, Тажикстан, Түркмөнстан жана Өзбекстан мамлекеттеринин катышуусунда Алматы саммити өтөт дагы, ушул жерден СССРдин тагдыры чечилип, СССР жоюлат дагы, анан акыры биринчи жана акыркы президенти Горбачев 25-декабрда СССРдин жоюлгандыгына байланыштуу өз кызматын, президенттик милдетин аткарууну токтоткондугун билдирет дагы, ушул датадан баштап Советтер Союзу жоюлду, официалдуу жоюлду деп эсептелет дагы, анын ордуна ошол КМШ, көз каранды эмес мамлекеттердин шериктештиги түзүлөт. Буга жанагы үч Прибалтика республикаларын кошпойбуз: Латвия, Литва, Эстония жана Грузия. Бул КМШ өлкөлөрүнө кирген эмес. Ошондо төрт мамлекет чыгып. Мурун, билесиздер, союздун составында 15 республика болгон. Значит, бул КМШнын составына ошол Алматы саммитинде 11 мамлекет официалдуу түрдө КМШны түздүк деп жарыялашкан. СССР жоюлгандан кийин баягы СССРдин эл аралык уюмдардагы ролун, Бириккен Улуттар Уюмунда Коопсуздук комитетинде милдеттерди аткарууну же болбосо СССРдин мындай мураскору катары Россия Федерациясы эсептелген да, правопреемник, баягы мураскор катары ошол Россия таанылган. Андан ары ошол СССРдин тарашы менен Кыргызстандын саясий турмушунда дагы чоң өзгөрүүлөр жүргөн, өзгөчө саясий турмушта. Мына, эгемендүү Кыргыз Республикасы жарыялангандан кийин, сөзсүз түрдө бул Кыргыз Республикасынын эгемендүү болуп жаралышы кыргыз элинин тарыхындагы эң чоң маанилүү бир окуялардын бири да. Себеби биз өз алдыбызча, баягы кыргызда макал бар го, өзүбүздү өзүбүз биле, өтүбүздү илип дегендей, мына өз алдынча бир мамлекетке айландык да. Эгемендүүлүккө жеткен Кыргызстанда биринчи кезекте демократиялык өнүгүүлөрдү камсыз кылуу үчүн ошол демократиялык принциптерде жазылган мыйзам актылары, закондор, эң негизги маселе ошол эгемендүү Кыргыз Республикасынын Конституциясын кабыл алуу болгон да. Мына бул жерге биз Конституцияны коюп койдук Кыргыз Республикасынын. Мына ушундай шарттарда 1990-жылдын аягында Конституциянын долбоорун иштеп чыгуу боюнча, өткөндө айттык, ошол комиссия түзүлөт дагы, ал иштеп. Анан 1993-жылы 5-майда Жогорку Кеңештин 12- сессиясында, Жогорку Кеңештин 12- сессиясында бул конституциянын, жаңы конституциянын долбоору талкууланып, депутаттардын арасында толук добуш менен, бир добуштан жаңы конституция ушул 90-жылы 5-майда кабыл алынат. Ал конституцияда белгиленгендей, мамлекет башчысы президент болуп саналат. Жана конституциянын негизинде аткаруу бийлиги, сот бийлиги жана мыйзам чыгаруу бийликтери белгиленген. Граждандардын жалпы укуктары, милдеттери ушул конституцияда баардыгы көргөзүлгөн. Дагы Кыргыз Республикасы эгемендүү, демократиялык, эгемендүү, динге негизделбеген унитардуу мамлекет катары ошол конституцияда так жазылган да. Андан кийин 1992-жылдан баштап саясий турмушта, 1992-жылдан баштап республиканын жергиликтүү аткаруучу бийлик органдарында реформа жүрүп, президенттин указы менен шаарларда, областтарда, райондордо акимдик башкаруу киргизилген. Мисалы, шаарларда мэр же болбосо райондордо акимдик башкаруу киргизилген. Акимчиликтер мурдагы совет, жергиликтүү советтердин алдындагы аткаруу комитеттеринин аппараттарынын негизинде түзүлгөн да. Ушул саясий турмушка ылайык, Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясына ылайык, Кыргызстанда мыйзам чыгаруучу орган катары, КРда мыйзам чыгаруучу орган катары баягы Жогорку Кеңеш эсептелген. Анда ошол кездеги конституция 350 депутат болгон, 350 депутат болгон ушул конституция боюнча да. Андан кийин мамлекет эгемендүүлүктү алгандан кийин сөзсүз түрдө эмне керек болгон бизге? Өзүбүздүн мамлекеттик символикаларды кабыл алуу маселеси турган да. Ошондой маселелерде ошол баардык мамлекеттик символикалар Жогорку Кеңештин кароосуна коюлуп, долбоорлор түзүлүп, сунуштар берилип, анан ошол депутаттардын кароосунан өтүп, мисалы, 1900 мына 92-жылы 3-мартта, 92-жылы 3-мартта, мына бул жерге желекти тартып койдук, Кыргыз Республикасынын туусу кабыл алынган. Мунун авторлорун айтып койгула: окумуштуулар Иптаров, сүрөтчүлөр Жайчыбеков, Матаев, архитекторлор Сыдыков, Айдарбековдор болгон. Ал эми 1992-жылы, 1992-жылы 18-декабрда, 18-декабрда Кыргыз Республикасынын гимни, мамлекеттик гимни кабыл алынган. Анын сөзүн Жалил Садыков жана Кулиев жазган дагы, обону Калый Молдобасанов менен Насыр Давлесовго таандык. Бул жерге гимн деп коелу. Муну ар бирибиз билишибиз керек. Ошол мамлекеттик, мына бул жерге гимнди дагы көргөзүп койдук, Кыргыз Республикасынын гимнин. Ар бир, муну айтып атканыбыздын себеби, ар бир мамлекеттик гражданин өзүнүн мамлекеттик символикаларын толугу менен билиш керек деген ойдобуз да. Андан кийинки дагы символикабыз: 1994-жылы 14-январда, 14-январда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик герби, герб, мына бул жерде да гербтин сүрөтүн тарттык, мына мамлекеттик герби кабыл алынган. Мунун авторлору болуп сүрөтчүлөр Абдыраев жана милициянын генералы Дубанаев. Мына ушулар сунуш долбоорлорго катышып, конкурска катышып, анан Жогорку Кеңештин кароосунда мына ушундай биздин мамлекеттик символикалар кабыл алынган. Андан кийин баягы сөзсүз түрдө эгемен мамлекет болгондон кийин жанагындай экономикалык жаатында дагы реформалар жүрүп, 1993-жылы 10-майда, 10-майда КМШ өлкөлөрүнүн ичинен, КМШ өлкөлөрүнүн ичинен эң биринчилерден болуп Кыргызстан мындай өзүнүн валютасына, сом, мына жерде дагы өзүнүн валютабызды киргизип койдук, сом кабыл алынган. Сом кабыл алганбыз. Ошол КМШ мамлекеттеринин ичинен ар кандай, конечно, ушул сом кирерде ар кандай талкуулар болгон, мындай кооптонуулар болгон. Бирок ошол кездеги жетекчиликтин туура саясат алып барышы менен биз ошол КМШ мамлекеттеринин ичинен биринчилерден болуп сомду киргиз, өзүбүздүн валютабызды киргизгенбиз.